Назарыңызда Евробиримдиктин Санарип Инсан подкасты. Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу каармандар. Обода Санарип Инсан подкасты. Алып баруучулар мен Ажибек Нурланов жана кесиптешим Сафаргүл Абдинабиева. Бүгүнкү биздин коногубуз маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин мурдагы министри, туризм жана жаштар саясаты боюнча эксперт Жаманголов Азамат Капарович. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Анан биринчи эле суроо, сиз негизи туризм тармагынан баштап келгенсиз. Анан бул тармакка негизи кандай келип калдыңыз? Мен өзү экономика багыты боюнча университетти аяктагам. Анан экономика министрлигинде башында иштеп баштагам. Алууга чейин кичине ишкерди кылгам. Анан ушул учурда бизде 2014 жылы Кыргызстанда дүйнөлүк көчмөндөр оюндары деген долбоор башталган. Эми биз баштаганда ал долбоорду Кыргызстанда эч ким билбечи, бир гана кичинекей топ адам билчи. Анан ошол командага чакырып калышты. Бизге ушундай жакшы бир адистер керек эле деп. Анан ошол командага кирип 2014 жылы биз ал убакта Алмазбек Атамбаев президент эле. Ал кишиге презентация жасап, анан ал киши колдоп, биз Кыргызстанга керек долбоор экен, жасайлы деп. Анан 2014 жылы биз ошол дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын баштаганбыз. Анан ийгиликтүү аяктагандан кийин мага ушундай сунуш түштү. Бизде туризм департаментинин башчысы азырынча жок болуп атат. Биз ошол жага шыгыңыз бар экен. Анан ушул туризмди башкарып бербейсизби деп 2015 жылы октябрь айында мага сунуш түшүп, анан мен макулдугумду берип, анан ошондо туризм менен байланышып калгам. Бирок алууга чейин кичине баягы көчмөндөр оюндары бүткөндөн кийин өзүбүздүн ушул туризм тармагында ишкердик менен да элек болуп жүрдүк. Туризм бирикмесин түзүп, бүтүндөй отелдерди, мейманканалардын башын бириктирип, анан чогуу өнүгөлүк, туризмди өнүктүрөлү деп бир канча долбоорлор жасап жүрдүк. Ошентип туризмге келип калгам. Анан андан кийин бүгүнкү күнгө чейин ошол туризм менен алек болуп келе жатабыз. Ошол туризм тармагын салттуу туризмден улактап, көбүрөөк санариптештирүүгө дагы салымыңыз чоң. Ошол тууралуу айтып берсеңиз, ушул тенденциялар акыркы жылдары канчалык деңгээлде санариптешти туризм тармагы? Жана дагы алдыда дагы канчалык санариптешет, бул элдин турмушуна дагы кандай таасир этет деген суроолор менен. Биринчи кезекте эле биз Кыргызстандын туттур продуктуларын билдирген дүйнөлүк туристтерге мындай биздин өлкөнү ачып бере турган санариптик продуктылар аз экенин биз ошол убакта көргөнбүз. Өзгөчө жалпылай туризм боюнча сайт жок экенин баамдап, анан биз бир канча донорлор менен ошол жерде сүйлөшүп, анан биринчи жолу Кыргызстандын discoverkyrgyzstan.com деп .org деп Кыргызстан жөнүндө туристтик сайт түздүк элек. Ошол жака болгон маалыматтардын баардыгын киргизгенбиз. Фото материалдар, видео материалдардын баардыгын ошол жакта жүктөгөнбүз. Андан кийин баамдап карап көрө турган болсок, туристтердин көбү социалдык тармактарга өтө баштады. Блогерлердин жазганынан көбүрөөк кеңеш алып ошол мамлекеттерге бара баштады. Ошондуктан андан кийин экинчи дүйнөлүк көчмөндөр оюндары ошого окшогон чоң долбоорлор болду. Ошол учурларда биз дүйнөдөн бир канча мындай саякаттоону жакшы жазган блогерлерди Кыргызстанга алып келе баштадык. Япониядан, Кореядан, башка өлкөлөрдөн алар көбүрөөк ошол өздөрүнүн социалдык баракчаларында жазсын, Кыргызстан жөнүндө бир жарнамалап берсин деп анан бир канча акцияларды өткөрүп жүрдүк. Андан тышкары Инстаграмда, Ютубда, башка социалдык тармактарда биз Discover Кыргызстан деген атайын баракчаларды ачып, ал жерде ошол келген туристтердин жакшы пикирлерин, жакшы видеолорду, фотолорду жүктөп Кыргызстанды жарнамалаганга аракет жасадык. Эми бүгүнкү күндө дүйнө санарип дүйнөсүнө айланып келе жатат. Кыргызстанга келе турган туристтердин көбү социалдык баракчаларда, интернетте маалымат алып келишет. Мурдагыдай стандарттык баягы аянтчалар, биз көбүнчөсү жарманкелерге барып ошол жерлерде жарнамалачык да Кыргызстанды. Ал аянтчалар жөн эле туроператорлордун жолугушуусунун аянтчаларына айланып калды. Ал эми жөнөкөй туристтер көбүн эсе үйүндө отуруп телевизорда көрбөй калышты көбүн. Социалдык тармактарда, интернетте көбүн эсе маалымат алып анан келип атышат. Ошондуктан канчалык биз санариптик инструменттерди туура колдонуп ошол туристке жетсек, ошончолук көп турист Кыргызстанга келет деген сөз.
Сөзүңүз баягы быйылкы жылга мындай ишке ашты деп, бир четинен ишке ашты деп айтсак болот. Анткени маалыматтар боюнча 22-нчи жылы 3,5 миллиондогон турист Кыргызстанга келиптир да. Бул жакшы, бирок мындан дагы көбөйтүш үчүн кийинки жылдарга, кийинки кандай бир топ жылдарга кандай негизги багыттарды эске алып, анан кандай кеңештерди бересиз? Туризм багыттары боюнча. Туризм багыты боюнча. Эми биз биринчи кезекте жаратылыштын өлкөсүбүз. Кыргызстанга келип аткан туристтердин көбүнесе бул ошол жаратылышты өзүнө ачууга келет да. Биздин тоолорубуз, биздин сууларыбыз, биздин мындай туристтик атайын парктарыбыз бүгүнкү күндө туристтерди кызыктырып турат. Анан алар келгенде биз экстремалдык туризм деп коебуз. Экстремалдык туризм менен алек болушуп, эгер чет элдиктерди карап көрө турган болсок, көбүнчө Европа өлкөлөрү, Япония, Корея өлкөлөрү бизге ошол экстремалдык туризмге келип атат. Алар өздөрүнүн сумкаларын асынып алып, биздин тоолорду кыдырып, ат менен кыдырып, жөө кыдырып, велосипед менен кыдырып, же болбосо машина менен, унаа менен кыдырып, Кыргызстанды өздөрүнө ачып атат. Экинчи кезекте биз баягы Улуу Жибек жолундагы тарыхый бир мамлекеттердин бирөөсүбүз. Ошонун ичинде көчмөндөр турмушунун терең көрсөтүп берген мамлекет катары биз маданий туризмди бүгүнкү күндө өнүктүрүп атабыз. Үчүнчүсү, бүгүн дүйнө жүзүндөгү туристтердин 27% бул Улуу Жибек жолунун мамлекеттерин көргөнгө кызыктар. Ошондуктан мен ойлойм, бул тренд Улуу Жибек жолу, ошондуктан Кыргызстан, Казакстан, башка мамлекеттер менен биригип жалпы туристтик пакеттерди жасап, ошол Жибек жолунун тарыхый шаарларын көрсөтүш керекпиз. Ооба, туристтерди Кыргызстанга чакыргандан кийин эң негизги маселелерди тейлөө, эл аралык стандартта тейлөө деген маселе бар. Ушуну стандартташтыруу багытында кандай Кыргызстанда азыр өксүктөр болуп атат? Жөнөкөй жарандар туристтерди тейлөө аркылуу кандай жумуштар жасаса болот? Жалпы эле ушул туризм аркылуу жөнөкөй эле айылдагы же болбосо кайсы бир маданий жайлары бар, тарыхый жайлары бар айылдар туристтерди тейлөө аркылуу кантип жумуш тапса болот өздөрүнө санариптешүүнүн алкагында? Ошондой эле алардын баягы экономикалык мүмкүнчүлүктөрү. Бул эми Кыргызстан бул жааттан алганда Борбордук Азия мамлекеттеринин алдында десек болот. Мындай элдердин туризмге кирип адаптация болуп, анан ошол жерди өзүнө өздөштүргөн жагынан биз башка мамлекеттердин алдыдабыз. Анткени мына Швейцариялык CBT долбоору келгенде биз башка мамлекеттерден биринчи болуп аны кабыл алып, анан биздин ишкерлер аны абдан жакшы колдонуп атат бүгүнкү күндө. И башка системаларды дагы карап көрө турган болсок, ошолор абдан тез кирип, тез кабыл алган учурдабыз. Бирок эми көйгөйлөр дагы көп, бүгүнкү күндө абдан көп. Биринчи кезекте Кыргызстанды жарнамалоодо санариптик технологияларды бүгүн толук кандуу түрдө өздөштүрө элекпиз. Экинчиси, эгер чын жырчаны карап көрө турган болсок, биринчи Кыргызстан жөнүндө билиш керек. Ошо билүүдө бүгүнкү күндө көйгөйлөрүбүз бар. Анан Кыргызстанга келгенде аэропорттон чыкканда такси кызматтары, алар бүгүнкү күндө толук эсе санарипке көбүнесе өтө элек. Баягы такси дейбиз, мисалы эми баягы шаардын ичинде жүргөнгө таксилер бар, бирок региондорго чыгууда же болбосо бир унааларды ижарага алууда бүгүнкү күндө толук кандуу санариптүү системаларыбыз бүгүнкү күндө жок. Анан эгер региондорго барганда ал жерлерде кайсы жерлерди кыдырыш керек, ошолор жөнүндө толук кандуу түрдө мындай жакшы жасалган материалдар бүгүнкү күндө аз. Мына ошого бүгүнкү күндө туризм муктаж болуп турат. Биз дагы регионго барганда, ишкерлер менен жолукканда, бүгүн мына чөнтөк телефондору жакшы бир деңгээлге келип калды. Жакшы камералар бар, технологиялардын баардыгы интернеттен үйрөнүүгө мүмкүнчүлүгү бар. Ошолорду өздөрү тартып, өздөрү монтаждап, анан чыгарып, ар бир турист менен бүгүнкү күндө айылда отуруп, Америкадагы турист менен байланышканга мүмкүнчүлүк бар. Ошолордун баардыгын колдонгула деп чакырып атабыз. Экономикалык мүмкүнчүлүктөр боюнча жарандарыбыз түшүнүп жатышат, бул нерсе баягы колдорунан келишет, бирок анан экономика мотивация катары мындай мисалдарды айтып кетсеңиз. Эми туризм башка тармактарга салыштырмалуу көп инвестицияны талап кылбаган тармак.
Бул өндүрүш же болбосо айыл чарбасына окшоп, сен бир 100% акчаны салып, анан жылына бир 10%дан алып турасың деген сөздөн кичине алысыраак тармак да. Бул бүгүнкү күндө 10% акча менен ошол 100% пайдага чыгууга мүмкүнчүлүгү бар тармак да. Анткени мисалы айылда отуруп эле өзүңдүн үйүңдү мейманканага айландырып, анан туристтерди англисче үйрөнүп, туристтерди тоскондо үйрөнүп, анан бүгүнкү күндө кичинекей ишканадан баштаганга мүмкүнчүлүк бар тармак да. Ошондуктан Кыргызстан биз баягы туризмдин өлкөсүнө айланабыз деп атабыз. Мамлекеттик деңгээлде азыр чоң-чоң аракеттер жасалып атат. Былтыр эле 1 миллиард сом туризм фондуна берилди. Азыр көптөгөн жакшы-жакшы бир долбоорлор ишке ашып керек. Бирок ошол эле учурда биздин эл дагы ошол мүмкүнчүлүктөрдү колдонуп, өзүнүн тейлөө жагын жакшыртып, анан пайда тапканга бардык мүмкүнчүлүгү бар. Кыргызстандагы жашаган ар бир үй бүлөнүн туризмге кирип, эми чоң болбосо дагы өзүнүн үй бүлөсүн бакканга, экономикалык абалын жакшыртканга мүмкүнчүлүгү бар. Анан айтып атпайсызбы сиз бренд жасап Кыргызстанды дүйнөгө таанытуу биринчи маселе деп. Анан сиз өзүңүз министр деп отурдуңуз. Жалпы эле университеттерден чыккан туризм тармагындагы кадрлар канчалык талапка жооп берип атат жана алар канчалык санариптешип окуп чыгып атышат? Анан алар дүйнөлүк тенденция менен чогуу учурукай алышатабы азыркы учурда? Эми бизде бир канча университет бар. Университеттин деңгээлдери да ар кандай. Бирок көп эсе мындай татыктуу кадрларды чыгарып атат десек болот. Эң өкүнүчтүүсү чыккан кадрлардын 80%га жакыны Кыргызстанда калбагандыгы. Бүгүнкү күндө туризмдин базары абдан чоң. Бүгүн туризмди бүткөн адам дүйнөнүн кайсы өлкөсүнө барбасын дагы иштеп кетүүгө мүмкүнчүлүгү бар экен, тил билсең. Ошондуктан азыр Түркияга, Малайзияга, Орусияга кетип иштеген жарандарыбыз абдан көп болуп атат. Жакшы жагы бар, жаман жагы бар. Жаман жагы ошол кетип калгандыгы болуп атат. Жакшы жагы бир канча мезгилден кийин алар кайтып келип атат. Жакшы мындай дасыккан, тажрыйбалуу адис болуп кайра келип, туризм ишканаларын Кыргызстанда ачышып атат. Бирок мындай билим деңгээли бүгүнкү күндө туризмди баштап кетүүгө жетиштүү десек болот. Анан дагы акыркы суроолордун бирөөсү Кыргызстанда азыркы учурда ички туризм кандай өнүккөн? Баарыбыз билебиз, азыр дүйнө жүзү боюнча адамдар индивид катары өздөрүн тарыхын изилдеп, өзүнө тиешелүү болгон маданий жайларга барып, ушундай бир баалуулуктар пайда болду да. Ушул багыттан алганда Кыргызстанда канчалык жеткиликтүү ички туризмге? Анткени деген көл учурунда көпчүлүк айтат, бизде аябай сом менен эмес, керек болсо доллар менен алышат деп нааразы болгон тараптар көп да. Ушул боюнча дагы айтып берсеңиз. Ички туризмдин деңгээли биз ойлогондой эмес азырынча. Өзүңүз айткандай, мындай өнүккөн мамлекеттерде ар бир жаран өзүнүн өлкөсүн кыдырып, туристтик жайларына барууга кызыктар болот. Жакынкы эле мына коңшу эле Кытай мамлекетин ала турган болсок, бир туристтик жайды ачса, Кытайдын бир эле области ал жерге кирип чыкса, ал пайдалуу бир ишканага айланат да. Кыргызстанда тилекке каршы эми баягы биз көбүн эсе Ысык Көлгө келип кетет биздин туристтер. Бирок тарыхый жайларды кыдыруунун деңгээли азыр мындай орто деңгээлде десек болот. Бунун бир канча себеби болушу мүмкүн. Анткени азырынча биз региондордун ортосундагы байланышты жогорку деңгээлде кое элекпиз. Анткени мисалы Түркия мамлекетине барып, бир региондон экинчи региондо бара турган болсоңуз, ал жердеги автобустардын деңгээли, ал жердеги тейлөө кызматынын деңгээли, ал жердеги ошол жердеги туристтик жайлардын деңгээли абдан жогору. Бизде келе атат ал нерсе. Акырындап келе атат. Жарандарыбыз акыркы мезгилдерде региондорду кыдырууга кызыктар болуп келе атат. Мен ойлойм, бир 5 жыл, мүмкүн 7 жылдын айланасында бир чоң бир деңгээлге чыгып калабыз го деп. Анан жакында эле биздин кесиптештер Таласка барып келишти. Таласта мындай караганда Манас чыккан, ал жакта абдан чоң мындай туристтик потенциалы тарыхый жагынан дагы чоң да, бирок ал жакта бир дагы жатканга жер таппай, түнү менен мейманканалар санариптешкен эмес. Интернетте жок, картадан таба алышпайт, барып эшиктерин тыкласа жоктап калышкан. Ушундай чоң маселе болуп атат да. Анан ушунча Кыргызстан боюнча чоң потенциал турган Таласта ушундай болуп аткандан кийин анан башка аймактар кандай болуп атат деген суроо жаралат да. Аларга эмне маселе болуп атат ушундай санариптешүүгө? Же болбосо алар эмне министрлик менен иштеше албай атышабы? Же буга өз алдынча аракет кылыш керек беле алар?
Ну, биринчи кезекте мен ойлойм, бул жерде суроо талап акыркы мезгилде гана пайда болуп келет. Мурда эми көбүнесе келгенде үйлөрүнө жатып же болбосо башка бир мындай шарты жок болсо дагы жайларга жатууга мүмкүнчүлүгү бар эле да. Азыр эми туристтер, ички туристтер дагы талапты коюп калышты. Атайын шарттарды. Атайын мисалы Таласка келе турган болсом, мен мисалы Таластыкмын, менин кээ бир Таластык досторум дагы, эгер үй бүлөсүнүн бардыгы Бишкекке көчүп кетсе, алар Таласка барганда бирөөнүн үйүндө эмес, мейманканада жатканда калып калышты да. Ооба. Ошондуктан мына ушул талап пайда болгондон кийин азыр эми ишкерлер ага карата өзүнүн сунуштарын бере баштайт болуш керек. Но бирок туризм жаңы-жаңы мындай көп ишкерлер тарабынан түшүнүп келатат. Бул окуя чейин көбүнесе айыл чарбанынга салым басым жасашып ошол жака салым кошушса, азыр туризмди көп ишкерлер түшүнүп, мына Нарында дагы ошондой маселе эле, азыр Нарында чечилип калды көп маселелер. Таласта эмнеге жок, анткени туристтер абдан аз болгондуктан, ички туристтер аз болгондуктан. Келип кеткен гана туристтер, мүмкүн ишкерлер ага карата өздөрүнүн сунуштарын бере элек болчу. Эми азыр акырындап бере башташат. Канчалык талап чоңойгон сайын ишкерлер ушул жерден акчаны көрөт дагы, анан чоң-чоң мейманканаларды куруп башташат. Ошондуктан биздин негизги максат ошол талапты чоңойтуш керекпиз, жарнамалаш керекпиз, ошол жака барууга түрткү болуш керекпиз элдердин. Ал жерге барганда уже ишкерлер ошондой шарттарды түзүш керек. Эфирибиз жыйынтыктайлы, убактыбыз болуп калды. Ачык, мазмундуу кыска жоопторуңуз үчүн чоң рахмат сизге. Чоң рахмат. Берүүнү кесиптешим Сапар Габдинабиева жана мен Ажибек Турган алып бардым. Бүгүн бизде конокто экс-министр, туризм жана жаштар саясаты боюнча эксперт Азамат Акбарович болду.